Карачы, кандай керемет, кандай бактылуу инсандар. Мону тартсаң, ыйык болгон Мекке шаарында Каабанын түбүндө беш маал намаз окуш кандай гана бактылуу инсандар. Мына бул жакта Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мечити Медина шаарында, ошол жакта ибадат кылган кандай сонун. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам баскан жер, дүйнө жүзүнө ислам нуру чачыраган жерде ибадат кылыш. Анан ал жакта сүйүктүү устаздар, мына Кыргызстандын устаздары бар, интернеттен көрүп жүрүп бактылуубуз. Мына ошолордун жанында отуруп, ыйык болгон ушул Мекке, Медина шаарында сабак өтүш. Максат дамыла, Олжобой дамыла, Исражин дамыла жана ошондой эле баардык Кыргызстандагы алдыңкы аалымдарыбыз мына ошол жакта сабак өтсө, кандай сонун, керемет. Ата, апа, сиздер мени адам кылдыңыздар, мээрим төгүп чоңойттуңуздар. Мына ошон үчүн сиздерге ыраазычылык катары ыйык Медина, Мекке шаарына ушул умра сапарына сиздерге жолдомо берем деп сертификат берсеңиздер, алардын ата эненин батасын алсаңыздар, кандай сонун. Мындай сертификаттарды ата эне, бир туугандарга, байке, эжекелерге, жакын санаалаштарга берсеңиздер, аларды кубандырып, кандай көңүлүн аласыздар. Анан алар чырайлуу ибадат кылыш үчүн аларга ушундай сонун пакеттерди алсаңыздар болот. «Комфорт плюс» деген пакеттер бар. Мисалы үчүн, Мекке менен Медина шаарындагы мечиттин түбүндө жайгашкан, сонун шарттар менен заманбап эң алдыңкы мейманканаларда чырайлуу ибадат кылган кандай сонун. Урматтуу туугандар, мына ушул кыялдарды орундатыш азыр абдан жеңил, оңой болуп калды. «Лидер Умра» компаниясына келесиздер дагы, келип, мен кыялдарымды орундатам, жакындарымды кубандырам, өзүм кошо барам деп туруп, ушул жактан сурансаңыздар, бүт баардык шарттардагы умра пакеттерин сиздерге сунуштайт. «Лидер Умра» компаниясы сиздер үчүн эң алдыңкы сервис даярдап койду.